17 семья миграциядан кайтып келди. Биротоло 20 жылда пол жууп, бирөөнүн ишин кылып жүргөндөр азыр өтө чоң бизнесмен аялдарга же болбосо бизнесмен эркектерге айланды да. Ошон үчүн бүгүнкү келгендер өтө туура жерге, туура убакта келдиңиздер, өкүнбөйсүздөр. Ким чакырса дагы, өмүр бою рахмат айтасыздар. Кечээ Бишкекте бирөө айтат, директор статусунда экен, наставницасы менеджер экен. Айлык алган күнү сөзсүз чалам эжеге дейт, рахмат сизге деп дейт. Уже директор болуп калыптыр, берки наставниктен өтүп кетти да уже чи. Ошон үчүн ким чакырса дагы, ыраазы болосуздар. Гринлиф корпорациясы ар бир адамга мүмкүнчүлүк берип атат. Кичине эле дивандан өйдө көтөрүлүп койсоңуздар, кыймылдаш керек. Жашоону өзгөртө турган бизнес эми келди. Ар бир сетевиктин, мына, сетевиктер көп отурасыздар, мечта каждого сетевика — этот маркетинг. Биз көп жылдан бери эңсеп жүргөн маркетинг эми келди. Мечта каждого предпринимателя, если соода кыла турган болсоңуздар, товарлары как горячий пирожки өтүп атат. Кечээ биз товар машинага жүктөп келдик эле, кирген үйдө талап атышат, кирген үйдө уже колдонуп жүрөт экен элдин баары эле. Киши жазыш өтө оңой экен, 28 900 десең, баягы семечка алгандай эле төгүп атышат го мына. Ошондуктан баарыңыздарды куттуктайм, өтө туура жерге, туура убакта келдиңиздер. Бир жылдан кийин ар бириңиздерди бийик бийик статустардан көрөлүк. Рахмат.